Каражатты кандай багыттарга пайдаландыңар деген бир топ көп суроо болуп атат. Биз былтыр бир айда орточо 17 миллиард сомду чогултуп жаттык, урматтуу депутаттар. Быйыл бир айда орточо 24 миллиард сомго, же былтыркыга караганда 7 миллиард сомго көбүрөөк чогултук. Бул каражаттар эмнен эсебинен чогултук? Анын эң көп өзөгүн бул фискализация, санарип, коррупция менен күрөшүү жана саясий крышалардын баарын жок кылуу. Бул жаңы биздин фискалдык саясатыбыз реформалардын эң чоң орчунду бурчун алды. Мына азыр сиздер көрүп жатасыздар, өкмөттө биз өзүбүз ситуационный центр түздүк, кырдаалдык борбор. Бул урматтуу президенттин жана менин мүмкүнчүлүктөрүмдү бир топ кеңейтти. Бүт республика боюнча мүмкүн болгон жерлердин баарына камераларды орнотуп, системага кошуп, кырдаалды азыркы саатта реалдуу режимде көрүп турабыз.